Койлобой, кудай буюрса, кызды алып келдик. Азыр мечитке барып, эки рекаат Аллахтан жакшылап дуа кылып, намаз окуп ал. Намаз окуп алам. Иншалла, жүр, мечитке барып келели. Анан алдын отура бересиң. Бисмилла деп отур. Бисмиллахи рахмани рахим. Аллах таалам эки дүйнөнүн бактылуулугун насип кылган болсун, иншалла. Азыр жакшылап 18 000 ааламдын падышасы Аллах тааладан жакшылап дуа кылгын, иншалла. Иншалла, мечитке барганда. Ооба, азыр мен сага даарат алышты билесиңби? Билбесең, мен азыр үйрөтөм. Азыр жуунуп, гусул алдың, иншалла. Азыр жакшылап даарат алып туруп, мен асыр окуйм, сен дагы мага кошулуп асыр окуйсуң. Андан сырткары эки рекаат жардам намаз сурап, жардам намаз окуп, Алладан дуа кыласың, иншалла. Урматтуу момун мусулман бир туугандарым, сиздер дагы дуа кылып коюңуздар, иншалла. Уул бала болобу, кыз бала болобу, ар бир инсан эки дүйнө бактылуу болсо экен дейм. Мынакей, бүгүн Койлубайдын эң бактылуу күндөрүнүн бири деп ойлойм, иншалла. Иншалла. Ушу момун жигитке дуа кылып коюңуздар, өмүрүн берсин, багын берсин, кармашкан колдор үзүлбөсүн, алдыңарды бала басып, артыңарды мал басып, көп солих уул кызды болгула, иншалла. Иншалла, Койлубай жигиттин сүйгөнүн алып келдик, иншалла. Азыр үйдө отурат. Тууган уруктары кыз тараптан, Койлубай тараптан баардыгы азыр даярданып атат, иншалла. Бүгүн той. Азыр мечитке барып, Алланы улуктап, мактап, даңктап, кулчулук кылып, намаз окуп, дуа кылалы, иншалла. Койлубай, иншалла. Алла кадыр зат, улук зат, Алла мээримдүү зат, Алла берешен зат, кадыр зат. Кадыр зат. Кечиримдүү зат. Кечиримдүү зат. Алланын каалоосу менен мына бүгүн үйлөнүп атасың. Мен чексиз кубанычтамын. Мен өзүм үйлөнгөндөй болуп, мен өзүм бактылуу болгондой болуп, ушундай толкунданып, сенин кубанычыңа ортоктош, шерик болуп, ушунчалык бир башкача сезимде болуп атам, иншалла. Мен үчүн чоң бакыт, мен үчүн чоң сыймык, сага кызмат кылып, сенин бактылуулугуңа, сенин үйлөнгөнүңө себепкер болгонума өтө чоң кубанычтамын, иншалла. Иншалла, азыр мына мечитке жетейин деп калдык. Аллаху акбар. Мына, иншалла, мечитке келип калдык. Азыр даарат алабыз, иншалла. Койлобой, Даарат алабыз. Кудай кааласа, иншалла. Мечитке келип калдык. Дааратты кайдан алабыз? Даарат ала турган жери бар, азыр ошол жака барып алабыз, иншалла. Даарат алабыз. Даарат алган жери бар тиги жакта. Анан неме, чөгүндү ала бер. Ошол жака. Тиги акаларың даарат алып атат го, байкелериң. Ошол жака барып суу ала бер. Биринчи кайсыны жуйт эле? Жок, биринчи суу ала бер. Үйлөнөрдүн алдында эки ракат намаз окуп алса жакшы да. Биринчи кайын даарат алат. Баса бер, ошо сууну алдыңбы? Түшүрө бер. Мына сыртка чыгып ала бересиң. Бисмиллахиррахманиррахим деп жуйт. Ооба, отур. Отурасың, отуруп туруп неме кыласың? Бисмилланы айтып туруп, биринчи колуңду үч жолу жуйсуң. Мына чыкканакка чейин? Билекке чейин, билекке чейин. Билекке чейин. Ооба, билегиңе чейин биринчи колуңду үч жолу жуйсуң. Ооба, кадимкидей колуңду жуйсуң, ошону жуй бер үч жолу. Жууп болдуңбу? Эми оозуңа үч жолу суу аласың, кар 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 кылып тамагыңа чейин, макулбу? Кар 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 кылып үч жолу. Болдуңбу? Эми үч жолу мурдуңа суу алып бышкырасың, чимкиресиң. Сууну мурдуң ичине тартып туруп, тартып туруп. Болдуң а? Эми бетиңди үч жолу жуйсуң. Ооба, бетиңди үч жолу жуу. Кадимкидей эле бетиңди жуйсуң, ошондо жуй бер. Жуй бер. Бетиңди жуудуң а? Эми о немеңе чейин, чыканагыңа чейин оң колуң үч жолу жуу. Чыканакка чейин. Ошондо азаматсың, ана. Алла ыраазы болсун. Үч жолу жуйсуң. Жууп болдуңбу? Эми сол колуңду жуу ошентип. Сол колуңду үч жолу жуйсуң. Чыканакка чейин. О, азаматсың, азаматсың. Жууп болдуңбу? Эми башыңа мас тартасың. Калпагыңды берип тур мага. Биринчи колуңду жууп ал. Биринчи колуңду жуу. Эми мас тартканды билесиңби? Ошондой кыл, азаматсың. Ой, азамат. Ана. О, азамат. Эми кулагың ичин бир сыйра. Кулагың ичин бир сыйра. Жөн эле кулагың ичин эки сөмөйүң менен эки колуң. Жок, ондой кылба. Колуңду биринчи жууп ал. Болду, болду, болду. Болду. Жуудуңбу? Эми эки сөмөйүң менен эле кулагың ичин чукулап кой. Берки жагың менен дагы. Чыпалаңың менен эмес, сөмөйүң менен, сөмөйүң менен. Берки жагың дагы. Кичине, кичине, кичине. Берки жагың менен дагы. Оң колуң менен дагы. Азаматсың. Кичине эле. Болду, эми мойнуңду сыдырып кой эки колуң менен. Бу азаматсың, азаматсың. Эми оң бутуңду жуйсуң үч жолу. Бут кийимиңди чечип туруп оң бутуңду жуйсуң. Оңду, нар жакты, нар жакты. Азаматсың. Чече кой. Оң бутуңду жууп болдуң, а? Иншалла. Ботинкеңди кийип, эми сол бутуңду жуйсуң, иншалла. Ооба. Сол бутуңду да жууп болдуң, а, укам? Азаматсың. Азаматсың. Алла ыраазы болсун сенен, аха. Болду, а? Ана мени карачы. Мени карачы, укам. Калпакты түздү. Акырын түшүрүп ал. Калпак түздү. Азаматсың. Туп-тура эми мен дарат алып алайын, а? Экөөбүз бирге намаз окуйбуз, иншалла. Бирге намаз окуйбуз. Ооба. Ойлой. Мен да дарат алып болдум, укам. Азыр жүрөм, мечитке кирели. Мечитке. Ооба, бисмилла деп киргин, а, укам. Алла багыңды берсин. 18 миң ааламдын падышасынын үйүнө кирип баратабыз, иншалла. Бисмилла деп оң бут менен киргин, а, укам. Намаз окушту билесиңби, укам, же билбейсиңби? Намаз окушту билем. Билесиң, а? Билсең жакшы. Азыр биз биринчи асырды жамаат болуп окуйбуз, иншалла. Андан кийин эки рекаат жардам намазын окуп, Алладан жакшы дуаларды кылгын, а, укам. 18 миң ааламдын кожоюну бар да, Аллах Таала. Ошонун үйүндө турабыз азыр. Ажырашуу болбосун. Аллах Таалам бизге солих уул кыздардан бер. Үй бүлөбүзгө кут береке бер. Эки дүйнөнүн бактылуулугун бер. Эки дүйнөнүн жакшылыгын бер деп. Макулбу? Алган жарың берекелүү болсун, такыба болсун. Бири-бириңди урматтап сыйлаган 5 күндүк өмүрдө эң бактылуу үй бүлөлөрдөн болгула. Ошондой бир Аллах Тааладан эки дүйнөнүн бактылуулугун сурап, жакшы кандай максаттарың бар, кандай жакшы ниет тилектериң бар, сурагын. Макулбу, укам? Анан бүгүн иншалла ак нике түнүң болот. Нике түндө дарат алышты жакшы үйрөнүп алдың, а? Никеге киргенден кийин, иншалла, дааратты алып, азыр мен үйрөттүм кандай даарат алышты, ошондой даарат алып туруп киргин, макулбу? Бисмилланы айтып, даарат менен кире турган болсоң ак никеге, сенден төрөлгөн уул кыздар солих болсун, такыба болсун, кыргыз мамлекетибизге, кыргыз элибизге адал эмгек кылып, аттары тарыхта калган улуу инсандардан болушун Аллах Тааланын сурагын, макулбу? Ар бир кыргызым менин жүрөгүм, иншалла. Андан сырткары ар бир момун мусулман менин бир тууганым. Ар бир момун мусулман бир туугандарым бактылуу болсун, макулбу? Макул. Мына ак калпак, ак калпакты көргөндө мен ушунчалык башкача сезимде болом да. Карачы, бир жакшынакай жигит болду. Анда баштадык, а, иншалла, жүрө кой. Жакшы жашап жүрөйүн, жакшы балалуу болуп, апам өмүр берсин. Оңдолуктар. Койлубай, окуган намазың кабыл болгон болсун, дугаларың кабыл болгон болсун, а. Раббана атина фид дуния хасанатан ва фил ахирати хасанатан ва қина азабан нар деген дуаны көп көп айтып жүр. Эки дүйнө бактылуу болосуң. Астагфир Аллахты көп жүр, айтып жүр, а? Бай болосуң, иншалла. Ошол чын жүрөгүмдөн куттуктаймын. Бүгүн үйлөнүп атасың. Алла улук зат экен, кадыр зат экен, мээримдүү, боорукер, берешен, чеги жок улуу зат экен. Мына эң оңой жол менен сени үйлөндүрүп атат, сага ден соолук, өмүр берип атат, сени мусулман кылып жаратты, улутуңду кыргыз кылып жаратты. Ак калпак кийип, азыр мусулман кыргыздын эр азамат уулу болуп, мына Аллахтын жердеги улуу үйүндө отурасың, иншалла. Бул өтө чоң бакыт. Аллах Таала өзүнүн сүйгөн пенделерин ушундай өзүнүн үйүнө алып келип коет. Аллах Таала сени жакшы көрөт экен, сени сүйөт экен. Сага берген өтө чоң неаматынын бири мына. Аллага чексиз мактоолор, мадактар, даңктар болсун. Мен кубанычтамын. Ар дайым бактылуу болгун, өмүрүңдү берсин, ден соолугуңду берсин Кудай Таалам, а? Ошол. Анан дагы эмне дейм? Өзүмө каалаган баардык жакшылыктарды сага да каалаймын. Бир боорумсуң. Ошол. Мен чеги жок кубанычтамын. Сага кызмат кылып атканыма, иншалла. Момундун момунусуң. Аллах Таалам даражаңды улук кылсын. Аллах Таалам кең казынасынан пайдалуу билим, пайдалуу дүнүйө берген болсун, а? Эч нерседен муктаж болбой, 5 убакыт намазыңды окуп, 30 күн орозоңду кармап, Аллах Таала буйруган 5 парызды толук орундап, бу дүйнө, акырет эки дүйнө бактылуу бол. А, укам? Ошол. Аллага чексиз мактоолор болсун. Аллах Таалам ушундай кадыр зат, улук зат экен. Жардам берип атат, иншалла. Жардам берип атат. Ооба. Ошол. Анан кечеги болгон окуяга капа болбо, укам. Ушундай беш кол бирдей эмес экен. Инсандардын арасында ушундай мазактап, эки кой берем, келгиле деп алдап бизди, убара кылып, Алла карап турат. Мен түшүнүп атам. Азыркыга чейин өзүмө келе албай атам. Ошол. Эми Аллах Таалам өзү карап турат. Аллах тараптан ошондой сенин үстүңдөн мазактап, Менин үстүмдөн мазактап, ушундай алдап, убара кылган болсо, өздөрү өзүнүн жазасын алат Аллах тараптан. Макулбу, укам? Макул. Ошол эки кой өзүнө насип кылсын. Ансыз деле, башка жактан деле Аллахтын кең казынасынан биз койлорду таап алабыз, алып алабыз, а, иншалла. Баары жакшы болот, укам, баары жакшы болот, иншалла. Ошол анча мынча көңүлүңдү оорутуп, ушундай жаман инсандар болсо, көңүл бурба, капа болбо, Аллага тапшырып кой, болду. Аллага тапшырып. Эгерде Аллах Таалам сени коргойм десе, дүйнө жүзүндөгү бар заалым адам келип, сага эч бир зыян бере албайт. Баары Алланын колунда. Баары Алланын. Ар бир жамандыктын артында жакшылык бар. Ошол, укам. Ошол. Кечээ биз убара болгонубуздун дагы, алданганыбыз, мазак болгонубуздун дагы артында чоң жакшылыктар бар, иншалла. Чоң жакшылык. Макулбу, укам? Макул. Анда эмесе эмне кылдык? Аллага чексиз шүгүрлөрдү айтып, анда үй жакка бара берели, а, иншалла. Жүрө кой. Бисмиллахи рахмани рахим. Үйдөгүлөр чакырып атабы? Жездем чакырып атат. Болуптур, кетебиз азыр. Жардам берип коюңуз. Иншалла. Иншаллах. Урматтуу момун мусулман бир туугандарым, бизге дуба кылып туруңуздар, иншалла. Азыр мына мечиттен чыгып, Койлубайдын үйүнө баратабыз. Дагы жакшы, иншалла, видеолор чыгат. Биз менен бирге боло туруңуздар. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Баарыңыздардан Алла ыраазы болсун. Кандай өчүрөт? О, кызылды бас, кызылды бас. Айтайын, а? Аха. Азыр намаз окушум керек экен. Намаз окуганда жеңилдеп калдым. А, машалла. Намаз окуган жакшы экен, өзүмө келип калдым. Өзүңө келип калдыңбы? Ооба, намаз окуш керек экен. Алла ыраазы болсун. Мечитке келип. Ооба. Алла ыраазы болсун. Сизге рахмат. Сага да рахмат. Эми мындан ары беш убакыт намаз окуп жүргүн, макулбу? Сонун жигит болуп жүрөсүң. Ооба. Макулбу? Ооба. Машалла. Намаз окуганда өзүмө келип калдым. Өзүңө келип калдыңбы? Ооба, дарат алып, үч жол колду жууп, таза болуп, дарат алып жүрсө, намаз окуганда өзүмө келип калат. Ооба. Намаз окуп жүрүш керек. Ооба. Алла ыраазы болсун. Эки дүйнөнүн Өзүмө келип калдым. Эки дүйнөнүн бактылуулугун насип эткен болсун, а? Ооба, эки. Эми ар дайым дарат алып, намаз окуп жүр, а, укам? Ооба, намаз окуп жүрөйүн. Макул, укам, макул. Алла ыраазы болсун.